Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube каналдын катталуучулары, амансыңарбы, туугандар? Бүгүн 2-июл 2020-жыл, Жалал Абад Келечек автоунаа базарындабыз. Андыктан, туугандар, биз менен чогуу болуңуздар, видеого лайк басып, досторуңуздар менен бөлүшүп кетиңиздер. ВАЗ 2107, российский номер экен. ВАЗ 2107, жылы 2003, объем 1,6, расход 7,8 дейт. 26 34. Телефон номерлери, 55 000 сом. Ички салондорун көргөзүп кетейин. Ички салондору дагы жакшы. Арт жагынан да бир көргөзөйүн. Volkswagen Jetta, жылы 92, объем 1,8, расход 6,7 дейт, механика, 180 000 сом болуптур. Телефон номерлери. Ички салондорун көргөзүп кетейин. Ички салондору дагы жакшы. Арт жагынан да тартып көргөзөйүн. Daewoo Nexia 2, жылы 2010, объем 1,5, расход 6,7, коробка механика, 150 000 сом болуптур. Телефон номерлери. Ички салонда көргөзүп кетейин. Ички салондору дагы жакшы. Арт жагынан да көргөзөйүн. Мотору. Дагы бир Nexia 1. Объем 1,6, жылы 2007 дейт. Телефон номерлери. Акчасы 150 000 сом болуптур. Машина жабык экен. 150 000 сом. ВАЗ 2114. ВАЗ 2114. Инжектор, объем 1,6, жылы 2009, расход 6,7, телефон номерлери. Матизге обмен бар экен. Акчасы 130 000 сом. Инжектор мотор. Стеклоподъемниктер бар, кожаный салон. Салондору да жакшы. Арт жагынан көргөзөйүн. Эшиктерди ачылып жабылыштары сонун экен. Ака, бул номер кандай номер болуп калат ошондо? Транзит номерби? Транзит номер экен. Матиз 2, жылы 2001, объем 0,8, расход 5,6 дейт. Телефон номерлери. Акчасы 150 000 сом, кеми бар деп атыптыр. Гидравлика, кондиционер. Арт жагынан тартып көргөзөйүн силерге. Коробка автомат. Жабык печи. Ачсаңар, бир ичин тартып көргөзүп коелу. Ички салондору да жакшы. Коробка автомат, магнитофондор коюлган. Машина жакшы состояниясы. Вложениясы жокпу? Мына жери бар. Могул жеринде. Дарбазасы. Сыйрылып калыптыр. 150 000 сом кеми бар дейт. Опель Вектора Б дейт. Жылы канча экен, ака, мунун? Жылы 2001. Объему канча мунун, ака? 2,2 объем, жылы 2001. Акчасын канча деп атасың? 180 000 сом болуптур. Обмен варианттар жок ака? Обмен варианттар бар дейт. Телефон номери айтабызбы, ака? 79 менен. 0779 менен. 90 04 09. 90 04 09 дейт. Коробка механика. Ички салондордо кожаный экен, молочный цветте. 180 000 сом кеми бар. Андыктан телефон номерге чалып байланышып билсеңиздер болот. Машина да сулуу машина экен. ВАЗ 2107. Анча көрүнбөй калыптыр. Телефон номери озеки эле айтып кое бересиңер, бака. Жылы канча, ака, мунун? 2010. Жылы 2010. Объем 1,6 болуп калабы? 1,6. Инжектор мотор. Ички салондорда таза экен. Жакшы. Акчасын канча деп атасыз, ака? 150 атабыз. 150 000 сом кеми бар, а? Кеми бар. Кеми бар. Телефон номерлери айтабызбы, ака? 76 менен. 0776 менен. 71 21 94. 71 21 94 дейт. 150 000 сом кеми бар. Инжектор мотор. Родной краска, ака? Родной краска. 150 кеми бар, ака. Mercedes Benz Vito деген машина ушул болот экен. Объем канча экен, ака, мунун? 2,2 объем. Жылы кайсы мунун? 2005. Жылы 2005, объем 2,2. Акчасын канча деп атасың? 9000. Долларга 9000 доллар деп атыптыр. Кеми бар да, ака? Обмен варианттар барбы, жокпу? Обмен грузовой машина. Обмен грузовой машинага дейт. Ички салондордо охо. Таза машина экен. Канча место болуп калат, ака, ошондо бул? 7 место. 7 место болуу. Телефон номери айтабызбы, ака? Телефон 0221. 0221 менен. 19 62 62. 19 62 62. Машина родной краска окшойт, ака? Урулган, чийилген жерлерди мен байкабадым негизи. Андыктан туугандар чалып байкап билсеңиздер болот. Ош, Бишкек таксовать этсеңиздер да болот экен. Mercedes Benz. Объем 3,2, жылы 2001. Долларга 7500 доллар деп атыптыр, 7500 доллар. Телефон номерлери. Ички салондорун көргөзүп кетейин. Коробка автомат. Мультирульдер бар экен. Магнитофондор. Кожаный салон. Арт жагынан тартып көргөзөйүн. Люк бар. Honda Step жылы 2001, объем 2 дейт. Молочный цвет экен, ички салондору да жакшы. Коробка автомат. Акчасын канча сурап атасың, ака? 350. 350 000 сом. Кеми барбы? Обмен варианттар барбы, жокпу, ака? Спринтерге бар. Телефон номерлери айтып коесузбу, ака? 8 менен. 778 менен. 10. 10. 90 90. 78 менен 10 90 90 дейт. Российский номерде экен. Honda Odyssey. Honda Odyssey. Жылы 2002, объем 2,3. Бул жакта телефон номерлери. Акчасын канча сурап атасыңар, ака? 4,5, 4,3 көрөбүз. 4500 доллар дейт. 4300 долларга беребиз дейт. Жасала турган жери жок, только айдаш керек экен да, ака? Только айдаш. Салондордо жакшы, бир кол айдалган окшойт, братан, а? Бир адам айдаган экен да. Таза машина экен негизи. Машина идеальный состояние, арткы багаждары. Андыктан, туугандар, телефон номерине чалып, байкап билсеңиздер болот. Машина таза экен негизи. Honda Fit сурагандарга, Honda Fit, жылы 2002, объем 1.3, расход 5-6 дейт. Телефон номерлери 502 181 191 дейт. Коробка автомат, ички салондор таза экен, мониторлор бар, салондору дагы оймо чүймө менен, чехолдору. Акчасын канча деп атасыз, ака? 310. 310 000 сом. Кеми барбы? Кеми бар. Обмен варианттар барбы, жокпу, ака? Жок. Только наличка дейт. Audi A6, Audi A6 рестайлинг, жылы 2002, объем 2.5, турбо дизель дейт, расход 5-6. Телефон номерлери. Акчасын канча деп атасыз, ака, мунун? 280 000 сом. Мини тор. Мини тор 280 000 сом деп атыптыр. Арт жагын анда көргөзөйүн сиздерге. Багажын ачсаңыз. Охо, багаж дагы эки бука батат го ичине, ака. Коробка автомат. Стрельцы – отличный день для познания. Салондор дагы жакшы, таза экен. Негизи бүгүн Келечек автоунаа базарына жалаң таза машиналар чыгыптыр. Мынакей, мындан карагыла. Сеткалары менен. Дагы бир Honda Fit. Жылы 2002, объем 1.5, расход 5-6 дейт. Акчасы 340 000 сом сурап атыптыр. Кеми бар дейт, телефон номерлери, срочно сатылат дейт. О, машинада родной краска ака? Родной краска, ички салондору дагы таза, мультируль бар. Магнитофондор дагы бир өзгөчө магнитофондон экен. Ички салондор дагы сонун. 219. Пробег 219 000 километр жүргөн. Негизи машина таза экен. Багаждары. Арт жагынан көргөзөйүн. 340 000 сом кеми бар дейт. Мол жеринде кичине иши бар экен крыласында. Токалган жеринен мен байкабадым. Mazda Tribute үлгүсүндөгү автоунаа. Mazda Tribute, жылы 2003, объем 3 дейт. 5300 доллар сурап атыптыр агабыз. Телефон номерлери. Алмашуу бар. Обмен варианттар бар бака? Ички салондорун көргөзүп кетейин. Охо. Кайсы канал бул? Жалал Абад каналы, ака. Арт жагынан тартып көргөзөйүн. Фаркоп бар артында. Дискалар дагы бир укмуш экен. 5300 доллар. Chevrolet Cruze дейт. Негизи мен алыстан көрүп самурайга окшоштурдум. Бирок, к сожалению, Cruze экен, Корея. Дискалар да бир өзгөчө го. Ички салондору. Жылы канча экен, ака, мунун? 2009. Жылы 2009. Объем канча, ака, булардын? 1.6. 1.6 объем. Ого, ички салондору дагы бир өзгөчө жасалган го. Өзүңүз жасаңызбы дейм да, ака, буну, а? Кореядан ушундай келген. А, Кореядан ушундай келгенби? Люктары бар. Салондору да бир өзгөчө экен. Стоп старт. Мультируль. Бүт коробка автомат экен. Ручкалар сенсорный дейт. Акчасын канча деп атасыз, ака, мунун? 435 000. 435 000 сом сурап атыптыр. Телефон номерлери. Жылы 2009 экен, объем 1,6, расход 8-10 дейт. 435 000 сом. Дискалар да бир башкача экен. Туугандар, андыктан видеого лайк басып, досторуңуздар менен бөлүшүп кетиңиздер. Матиз, Тико жана грузовой машиналарды биздин экинчи каналыбыздан көрсөңүздөр болот. Ссылкасын мен описанияга калтырып кетем. Андыктан саламатта калыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң рахмат.